Деңиздей толуп турган, деңгээлим болуп турган, дем берип коруп турган демим ал менин апам. Ааламга тынчтык берип жашоо тартуулаган апалар жөнүндө кеп баштап жатып, анын коногу менен сиздерди тааныштырам. Коомго салымын кошкон кыргыз кызы, сүйүктүү жар, эң негизгиси мээримдүү эне Акбалык Жумалиева эжебиз. Саламатсызбы? Сизди көптөн бери аябай план кылып, анан кийин жүрдүк да, бирок эң негизги күн ушул күнгө туш келди. Бүгүн өзгөчө күн. Апалар күнгө туш келген үчүн дагы мен аябай кубанып турам. Бул дагы баягы энелердин бир изги тилегинин орундалышы деп ойлойм. Андыктан бүгүн жакшы күндө жолугуп атканыбыз үчүн анан эне катары сизди майрамыңыз менен куттуктап кетем. Чоң рахмат. Коомго салымын кошкон кызды кандай эне тарбиялады? Мен ошого кызыгып атам да. Чоң рахмат. Эми мен апам жөнүндө айтып кетсем, азыр 86 жашта. Атам менен турмуш куруп 46 жаш чогу жашашты. Апам аябай мээримдүү, аябай адилеттүү, чыдамдуу айым. Апам жөнүндө айтып кетсем, турмушка чыкканга чейин аябай өзү активистка болгон экен. Комсомол комитетинин председатели болуп, ошол кезден эле коомго салымын, өз салымын кошуп келген экен. Кийин турмушка чыгып, атама турмушка чыккандан кийин үй кожойкеси болуп, биз жети бир тууганбыз деп айттым. Биз жетөөбүздө татыктуу тарбия берип, атам бир гана жумуш менен алек болгон. Атам 25 жылдай биздин лесхоздо главный бухгалтер болуп иштеген. Атамды мен азыр эстесем, эртең менен жумушка кетип, кечинде келип бизге тарбиянын негизги эмесин өзүн апам берген деп ойлойм да. Бирок атамдан дагы өтө көп тарбия алганбыз. Атам аябай жакшы киши болгон атам дагы. Бирок ош тарбиянын ар бир эле биз эле эмес, бүт эле адамга эненин тарбиясы өтө чоң болот экен деп ойлойм да. Атамды ушунчалык сыйлачу, биз апамдан көрүп, ошол жубайын кандай сыйлаш керек деген апамдан көрүп эме алганбыз да. Себеби дегенде атам жумуштан келип атканда эле ар бирибиз эмне кылышыбызды билчүбүз. Бирөөбүз барып эме салып туруучу, отура турган жерин даярдап турчубуз. Бирөөбүз барып келип атканда эшикти ачып, атамды кабыл киргизип үйгө. Ушунчалык атамдын кадыр баркын жогору кылып, бизге бир дагы жолу атам дагы апам дагы катуу сүйлөп, бир мындай урушуп, мындай эме кылат го тарбия алгандачы, андай таптакыр эстей албайм. Ошол эле кезде атам менен апам экөөнүн дагы бир да жолу мындай кайым айтышып, экөөнүн бирдемкени маселе талашып ушундай болгонун дагы такыр көргөн эмеспиз. Эң кичүү болгон үчүн ар дайым атам менен апам кайсыл жака барса, ошол жака чогуу барып жандарында жүрчүмүн. Анан бизге мындай тарбия бергенде мындай болушуң керек, андай болушуң керек деп деле мындай бир эмеге салып эмес, ар бир мындай башка бир болуп аткан окуяларга же болбосо дагы бир башка нерселерге мындай пикир, өзүнүн пикирин айткан менен эле тарбиялаган экен деп калам азыр ойлосомчу. Себеби дегенде бул жаман, бул ак, бул кара деген нерселерди дайыма айтып турчу. Ошондон эле биз эмени ала бер. Эми ар бир эле үй бүлөдө балким ошондой болушу мүмкүн. Мен жакшылап ойлоп көрсөм, ошо бир муну жасаба деп деле өтө катуу эме кылып бизди мындай чектеген эмес. Бирок ошол эле убакта биз ар бир нерсенин ордун билчүбүз да. Чектен такыр чыкчу эмеспиз. Мисалы айтып кетсем, мен ошол жаш биздин окуучулук мезгилде жана вечеринкалар дагы популярный мезгил болчу. Ошондой нерселер көп уюшулат эле, бирок мен эч качан ошол жака мындай жада калса уруксат сурачу эмесмин да. Себеби дегенде андай жака бизге такыр уруксат жок болчу да. Мен өзүм уруксат сураган эмесмин, эжемдерден. Мен беш кызбыз, төрт эң эмеси, менден чоң төрт улуу, төрт эжем бар.
Ал эжимдердин деле эч качан барбагандыгынан болуш керек. Мен да эч качан барайын деп да уруксат сураган эмесмин да мындай элементарный ошол нерседен мындай эми билем да уже бизге кандай жерде лимит кайсыл жака чыга алабыз, чыга албайбыз дегенчи. Тарбия жөнүндө сүйлөп калдык. Кыз тарбиялап, жакында эле кыз узаттыңыз. Анан апаңыздын тарбия берүү ыкмасында кайсыл ыкманы мындай колдондуңуз? Мен деле ошол апамдай эле болдум, бирок шаарда жашаган үчүн мен кызыма чектөөлөрдү койчумун. Апамдын көз алдында ар дайым жүргөн үчүн эме кылбаса керек биздичи. Мен кызымды бул жака барбайсың, бул жака барасың, чектөө бар болчу кызымдачы. Бир кыз бир баланы тарбиялаганда ошондо башыңдан өткөндө анан балам кийин балалуу болгондо билесиң деген сөз ошондо түшүнүп жетет экенбиз да. Ошондо бир бала бир кызды тарбиялап атканда ойлойбуз да эми атам менен апам жетөөбүздү тарбиялаган экен, баарыбызга эме болуп депчи. Кантип жетишти экен? Бир эле учурда мисалы 4-5 мектепке барабыз, ар бирин даярдап, ар бирин эми лично апам өзү даярдабаса дагы эжемдер бири бирибизди ошентип чоңойгонбуз да. Коомдо азыр ар кандай окуяларга мындай жөн түрө албай ачык пикириңизди билдирип, анан кийин дароо ошол социалдык тармактарга пикириңизди жазып калганын байкап жүрөбүз да. Анан ушул сапатыңызды алганда апаңыздын таасири барбы? Апамдын таасири да болушу мүмкүн, генетикадан өтүшү да мүмкүн. Себеби дегенде апам айтып калат, биз жашыбыздан кичинекейинден эле угуп эме кылып калчумун. Апам өзү мектепте окуган мезгилинде согуш мезгилинде балалык кези туш келген апамдынчы. Ошол кезден эле согуштан кийинки кыйынчылык мезгилдер, ошол мезгилде мектепте окуган кезинде эле активистка болуп комсомолдун эмеси болчу ал мезгилдечи, комсомол комитетинин председатели деп актив деп коюшчу экен, актив болчумун деп калчу апамчы. Башка бир айылдан, көктөндү айылы ошол жактан Огандала деген бир ал жер бир 4-5 чакырым андан да көбүрөөк болушу мүмкүн. Окуучуларды топтоп алып барып ал жака комсомолдун катарына өткөрүп мектептин ошол кездеги эмесине аябай активдүү роль ойночу экен да, салымын кошуп. Жалгыз келин болуп чоң энемдин жардамчысы болуп жакшы келин болуп аябай ал кезде келиндер кайненелердин мамилеси мындай эмерек болгон го, ошол кезде деле чоң энем экөөнүн аябай мамилеси жакшы болгон экен. Азыр деле апам келиндерине кызындай мамиле жасайт. Бизге караганда да көп сырын келиндерине айтып, келиндерине аябай жакын. Мен башка эми барган сайын салыштырып мындай башка жактарды көрүп салыштырып эме баа берет экенсиң. Ошо башка адамдарга салыштырып апама аябай жакшы баа берем да менчи. Себеби дегенде ушунчалык мындай адилеттүү жанагындай мээримдүү адам деп ойлойм да. Себеби дегенде ошол жеңемдерге эми алар жаш эле кезден бирөөнүн бүлөсүнө келип кошулат, аларды дагы өзүнүн кызындай көрүп жаш кезинен тарбиялап өзүнүн кызындай кылып алат. Ошон үчүн азыркы жеңемдер дагы мындай бир адамдын эле мындай өзгөртүүсү деп калам да. Апам ошол жеңемдерге өтө жакшы мамиле жасаган үчүн эки жеңем тең келиндерине да аябай жакшы мамиле жасашат да. Биз негизи эки агам бар, эки жеңем бар да. Ошондон эле мындай өзгөрүү кетип эми сөзсүз түрдө биз дагы келинибизге ошол апамдын тарбиясын алган үчүн өз үйүбүздөгү келиндерибизге ошондой мамиле жасайбыз. Мен эле эмес, эжемдер дагы аябай жакшы мамиледе келиндери менен. Ошентип коомду өзгөртсө болот экен дейм да. Эң кенже кыз болгом, анан кийин эрке өскөм депчи. Анан апаңыздан алыстап турмуш курганда ошондо бир кадрин сезип баягы жаш өткөн сайын апаңызга болгон мындай оюңуз өзгөрдүбү? Албетте, эми турмушка чыгып өзүң бир үй бүлөнүн баш жардамчысы болсо дагы ошентип өз алдынча жашап калгандан кийин көбүнчө ошол балдарды тарбиялоодо ата эненин кадырына жетесиң, ушундай турбайбы депчи. Анын көп учурда кеңеши керек болот,
Сүй дегенде мурда жанында жүрүп, жанында отурумдук нерсени айтып турса кийин дагы мындай өз алдынча алып кете албай турган нерселериңе кеңештер керек болот. Ошол учурларда кадырына жетип эме кылат экенбиз. Кыз бала дайыма апасы менен, атине менен сөзсүз мындай сырдашып, балалар менен акылдашат да, анан көпчүлүк учурда ошол кыздар энеге жакын сыр тутуп, сырдашып эле сиздер апаңыз менен кайсыл учурда акылын сурап, кеңешин сурап мындай сырдашасыз? Турмушта ар түрдүү ситуациялар болуп калат, кырдаалдар. Ошол кезде биз эми жанагы айтып кеткенимдей, биз беш кызбыз. Мен биринчи эжемдер менен кеңешем, эжемдер чогулуп барыбыз, кандай маселе болбосун алар дагы мен дагы чогулуп маселени талкуулайбыз. Бирок андай болгон күндө дагы апама барабыз мындай нерседе. Анан апам акыркы чекитти апам коет. Себеби дегенде апама ишенбей кое албайбыз, кандай нерсе болсо дагы. Бир канча жолу мурунку өткөн баштан өткөн нерселерден эме кылсак дагы апамдын чечими аябай туура экенин кийин билинет да. Ошон үчүн кандай нерсе болбосун апам менен кеңешип, апам акыркы чекитти коюп, биз кыздар эле эмес, ар кандай маселелерде акем, улуу агаларым 60-65 жаштарга чыгып калышты. Алар деле апам менен кеңешишет. Алардын маселелеринде деле апам кеңешчи болуп, акыркы чекитти апам коюп, биз ошол нерсеге көнгөнбүз. Атамдын өтүп кеткенине бир топ жыл болуп калды. Ошон үчүн бүт нерсени апама кеңешип, апам менен чечебиз. Баягы жаш өткөн сайын ошол апалардын кадырын билип, анан баардык ушул кезге чейин жашообузду көз алдыбыздан көбүрөөк өткөрөбүз да, анан ошол учурда мындай ии апама ушул жерде туура эмес кылган экен деген учур болгон бизде. Албетте кээде андай учурлар болот. Баштан өткөн көп нерсени эстеп отуруп, мен мисалы мындай апама көбүрөөк көңүл бура албай жүрөм. Ошол нерседен аябай өзүмдү күнөөлүү сезем. Мен көбүнчө ден соолугума байланыштуу алар мага кам көрүп калган учурлар көп. Апамды аябай ардактап багышат азыркы учурда улуу агамдар, андан кийин инимдер, азыр небере уулунун колунда. Менден кийинки 8-чи бир тууган кылып эң улуу акемдин баласы биздин үйдө чоңойгон, 2-3 айынан баштап эле ошол небере уулунун колунда. Аябай келинибиз дагы жана айтып өткөнүмдөй аябай мээримдүү, аябай сонун келинге туш келгенбиз. Гүлзат деген келиним бар, өзүнүн апасынан дагы артык жакшы карайт. Ага карабай апамды бир ай эки айдан эжемдер, агамдар алып кетип, биз алып кетип ошентип кезектешип конок болуп, очередке туруп, кезекке туруп ошентип ардактуу апабыз ар бирибиздин төрүбүздү көрүп берип жүрөт азыркы учурда. Эми көп жашаса экен деп тилейбиз баарыбыз апамдын. Бүгүн өзгөчө күндө жолугуп отурабыз. Энелер күнү экен, андыктан ушул апаңызга болгон сагынычыңыз, кусалыңыз, же болбосо ичиңизде бир айтылбай жүргөн сырлар болсо, куттуктооңуз болсо, бүгүнкү бир мүмкүнчүлүктөн пайдаланып биз сизге мүмкүнчүлүк түзүп беребиз. Ушул камераны карап өзүңүздүн каалоо тилектериңизди, апаңызга арнаган сөзүңүздү айта алсаңыз болот. Кымбаттуу апа, сизди майрамыңыз менен куттуктайм. Сизди баарыбыз аябай жакшы көрөбүз. Көп жашаңыз. Ушундай эле жап-жашып болуп, төрүбүздүн көркү болуп, ден соолугуңуз бекем болуп, көпкө жашаңыз. Сиз 100 чыгып берсеңиз биздин бактыбыз болот. Карыбаңыз, көп жашаңыз. Сизди аябай жакшы көрөм. Сизди майрамыңыз менен куттуктайм. Ден соолугуңуз бекем болсун. Оорубаңыз. Көп жашаңыз.
Бүгүн бизге конок болуп келип, апаңыз жүнүндө анын ушул ушул кезге чейинки берген тарбиясына, үлгүсүнө токтолуп бергениңизге сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Рахмат сиздерге дагы чоң рахмат айткым келип турат. Мындай мүмкүнчүлүк түзүп бердиңиздер, апам жөнүндө айтып, биринчи жолу бул ушул мүмкүнчүлүктү түзүп бергениңиздер үчүн силерге чоң рахмат. Эгерде сиздердин дагы апаңыздарга болгон сагыныч, кусалык, же болбосо айтылгабай жүргөн сөздөр болсо, биз менен бөлүшүңүз. Апам көрсөтүүсү сиздердин кызматыңыздарда. Мен сиздер менен коштошом, аман болуңуздар.